Саламатсыздарбы, урматтуу окуучуларым. Кутмандуу күнүңөр менен. Бүгүнкү сабактын темасы серпилгичтүүлүк күчү. Сабактын максаты серпилгичтүүлүк күчү жөнүндө маалымат алуу. Резина тобун кысуу менен анын формасын өзгөртөбүз. Сымды ийсек же толгосо анын да формасы өзгөрөт. Болоттон жасалган пружинаны чоюп кое берсек, ал кайра өз формасына келет. Болот сызгычын ийип туруп кое берсек, ал да баштапкы формасына келет. Мына ушундай нерселер серпилгичтүү нерселер деп аталат. Серпилгичтүү нерселер созулганда же кысылганда кайра калыбына келүүгө аракет жасашат. Андай аракеттин пайда болушу заттын түзүлүшүнөн көз каранды болот. Нерсе деформацияланганда кайра калыбына келтирүүчү күч серпилгичтүүлүк күчү деп аталат. Серпилгичтүүлүк күчү деформациялоочу күчкө карама каршы багытталат. Ачылган каалга кайра өзү жабылып турсун үчүн анын ички бетине пружина орнотушат. Эшик ачылганда пружина чоюлуп, серпилгичтүүлүк күч пайда болот. Эшикти кайра кое бергенде серпилгичтүүлүк күчү чоюлган пружинаны мурдагы калыбына келтирүүгө аракет жасайт. Эшикти жабылууга мажбурлайт. Жана жаанын жебеси, рогатканын ташынын ыргытылышы дагы серпилгичтүүлүк күчүнүн аракети менен ишке ашат. Баштапкы узундугу x0 болгон серпилгичтүү пружина берилсин дейли. Пружинага кандайдыр бир F күчү менен аракет жасасак, анын узундугу x-ке барабар болот. Пружинанын узарышы x минус x0 айырмасыга барабар. Пружина чоюлган учурда аны калыбына келтирүүчү күч F серпилгич күчү пайда болот. Сүрөттөн көрсөтүлгөндөй, пружинанын созгон F күчү менен анда пайда болгон серпилгичтүүлүк күчү бири-бирине карама каршы. Ушундай эле кубулуштуу пружинаны кысуусунда да пайда болот. Баштапкы узундугу x0 болгон пружинаны x-ке чейин кыссак, мында кысуучу күчкө карама каршы багытталган серпилгичтүү күчү пайда болот. Кысуучу күчтүн аракети токтогондон кийин серпилгичтүүлүк күчү пружинаны баштапкы абалына алып келет. Жогорудагы мисалдардан төмөндөгүдөй жыйынтык чыгарса болот. Серпилгичтүүлүк күчү деформациялоочу күчтүн багытына карама каршы багытталат. Эсиңерге туткула. Серпилгичтүүлүк күчү деформациялоочу күчтүн багытына карама каршы багытталат. Серпилгичтүүлүк күчүнүн чоңдугу жалгыз эле пружинанын созулганына же кысылганына эмес, ал пружинанын катуулугуна да көз каранды. Пружина канчалык катуу болсо, аны созуу же кысуу да ошончолук кыйын болот. Бирок пайда болгон серпилгичтүүлүк күчү да ошого жараша болот. Пружинанын катуулугун К деп белгилесек, анда аны созуучу же кысуучу күч F барабар K көбөйтүлгөн X формуласы менен аныкталат. Мында X пружинанын созулуу же кысылуу аралыгы. Серпилгичтүүлүк күчү деформациялоочу күчкө карама каршы болгондуктан F серпилгичтүүлүк күчү минус K көбөйтүлгөн X-га барабар. Демек, серпилгичтүүлүк күчү пружинанын узарышына түз пропорциялаш. Мындай көз карандылыкты биринчи жолу англиялык окумуштуу Роберт Кук аныктагандыктан Куктун закону деп аталып калган. Мына ушуну менен бүгүнкү сабагыбыз аягына келип жетти. Көңүл бурганыңар үчүн чоң рахмат.
келесі сабақта амандашқанша сақ саламатта қалғыла.